Бир комнаталуу квартира сатууга чыгып атат. Мен силерге азыр жакшылап обзор кылып көрсөтүп берем. Сиздер бул видеону өткөрбөңүздөр, аягына чейин көрүңүздөр. Кирип келгенде эле, туугандар, бул биринчи комната. Мынакей, караңыздар, дизайнды байкаңыздар, ремонт дагы өтө сонун, люстралар дагы байкасаңыздар, өтө сонун экен. Анан бул тарапта телевизорлор дагы орнотулуптур. Караңыздар, бул жака диванды коюп алып, төшөк салып алып эле телевизорду көрүп отурсаңыздар болот экен. Чындыгында ремонт өтө сонун экен. Эми бул тарапка келе турган болсоңуздар, двор тарапка айнектер коюлган. Мынакей, айнектен сырт жакты жакшы кылып карасаңыздар болот экен. Площадка, парковкалар мына ушул жакта. Так, азыр мен паровойду бир текшерип коеюн. Аябай жылуу, комнаттар дагы жылуу экен. Суу, свет, отопление баардыгы тең центральный канализацияга уланган, туугандар. Ал жагынан эч кылат болсо, документ жагынан таптаза, кызат болбой ала берсеңиздер болот экен. Бул кухня. Кухняны көрүп атасыздар, туугандар. Кухня дагы аябай чоң экен, кеңири. Мына ушул жерде чай пай ичип отурсаңыздар болот экен. Караңыздар, кухонный мебелди көрүңүздөр, газ, плитка, баардыгы бар. Кухня эмнеде, ушул домдо эмне болсо, баардыгы калат экен. Кыскасы, үй ээси кийим кечесин, идиш аягын алып эле кетет экен. Сонун да туурабы, туугандар? Так, бул комната студийный болуп жасалган, кийинки бөлмө. Буну атайын бөлүп жасап коюптур. Бул детский, сиздердин уул кыздарыңар ушул жерде эс алат экен. Анан бул тарапында дагы айнекти коюп коюптур. Мебелдерди көрүп атасыздар, мебелдер дагы негизи жакшы мебелдер экен, күзгүлөрү менен. Кыскасы, мага жакты, буюрса, сиздерге деле жагат деген ойдомун. Анан, туугандар, могул эшикке дагы баа берип койсоңуздар болот. Эшиктер дагы качественный, жакшы эшиктер экен. Бул квартираны ким курду десеңиздер, бул Golden House курулуш компаниясы курган экен, туугандар. Биз турган жер, биз 12-этажда турабыз. Жалпы аянты 40 метр квадрат, жалпы аянты. Баасы болсо 59 000 доллар, бир аз кеми бар. Бул тарапта ажаткана, душ да мына ушунун ичинде. Бир катар баа берип көрсөңүздөр болот. Мынакей, туугандар, охо, бүт тараптары кафелденген экен. Азыр мен азыр кирейин дагы, туугандар, бир сыйра текшерип коеюн. Сууларды, так, суулар кетип атат. Так, суу кетип атат. Эмне текшерейинчи? Мынакей, ойбой. Анан бул жакта стиральный машина дагы бар. Аристонду дагы чоң кылып, Аристонду дагы мынакей коюп коюптур. Мынакей, Аристон где то бир 80 литрлик Аристон. Мен силерге азыр бааларын айттым, туугандар. Азыр мен көчө тарапка чыгайын дагы, адрестерин, ориентирларын силерге бир катар көрсөтүп берейин. Детский площадкага келдик. Парковкалар да аябай кең экен, караңыздар. Мен азыр бир катар токтолуп, ар бирин айтып өтөйүн. Бул жакта караңыздар, мына жерде жаш балдар ойной турган сонун болгон секпилчектер, моундай ойной турган нерселерди кылып коюптур. Анан бул жака газону менен, анан балдарыңыздар менен ушул жерде футбол, волейбол да ойносо болот экен. Моундай болгон арчаларды айландырып, баардык жакта эгиптир, туугандар. Караңыздар, охо, фасаддарды да бир силерге катар көрсөтүп коелук. Фасадты көрүп атасыздар, туугандар. Анан эртең менен, кечинде денеңиздерди чыңдай турган могул жерде турниктерден дагы орнотуп коюптур. Негизи сапаты жакшы, аябай сонун турниктер, детский площадкалар, моундай болгон резиналарды эми карасаңыздар, туугандар, баардык эле жерге моундай резиналарды дагы кое бербейт. Эми биздин сатылып жаткан квартира мынакей, Амир Темир 9А деп картага жазган болсоңуздар, түз эле кирип келесиздер. Мынакей, главный проход мына бул жакта, 12-этажда сатылып атат, А биринчи блокто, туугандар. Кимде ким Ош шаарынан ушундай сонун болгон студийный жасалган бир комнаталуу квартира алам десеңиздер, мына ушул видеону жакын досторуңуз менен бөлүшүп коюңуздар. Эң башта каналга катталганды унутпаңыздар. Эгерде бизден реклама жаатында кызмат болгон болсо, биз мында бизге байланышка чыга бериңиздер.